Мына ушундай ыкма менен 40 жылдан бери эмгектенип үй бүлөсүн багып келген Үсөн мырза тууралуу алдыда кененирээк айтып беребиз. Үсөн Намидинов Советтер Союзунан бери мына ушул жерде элдин өтүгүн оңдоп берип иштейт. Ал өз ишинин чебери болуп калган. Үй бүлөсүн мына ушул ак эмгек менен эле багып келет. Эки киши батар батпас кичинекей бул бөлмөдө ал канчалаган адамдардын өтүгүн оңдоп берип, ар бир күнүн иш менен өткөрөт. Endi bu professiya men bir kimge жасап, адам менде клиентим сүйүнүп, мага рахмат айтып кетип, ошо мага өзүм енді как-то удовольствие алам да, удовольствие алам. Клиенттер рахмат, байке, жакшы, колуңузга андай деп мен ошону ыраазы болдум. Просто я люблю эту профессию. Клиенттерим көп меники, мына. Бары маған келеді, жақсы жасасаң, сенден ешкі қачан кетпейді. Всех клиенттерден менің телефоным бар. Ар бир күнү жумушка келгенде, майрамга келгендей келем деген Үсөн мырзанын кардарлары абдан эле көп. Кызыгы бут кийимдерин таштап кеткен кээ бир кардарлар таштап кеткен өтүктөрүн албай жүрө бергендерине таң калат. Кээ бири 1-2 жылдан кийин келип алып кетерин айтат. Клиенттер келсе, я стараюсь на сегодня. Я клиентов не гоняю. Завтра приходи, послезавтра. Мен наоборот алармен урушамын. Эмнеге мен жасап кетсем, сен убагында алып кетпейсиңер. Мына жатады, бир жума жатады, 2 жума. Анан бир жаман привычка менин. Бурун илгери советтен убактында, пока я не сделаю, клиенттен акча албайм. Билдиңизби? Ошон үчүн видите, мындай калып калат мына. Аяк бут кийимде. Бывает, клиенты через полгода приходят. Бывает, клиенты через год приходят. Вот ошондойдор болгон. Да. А эмнеге ватырды? Кантип десең, у меня времени не было, то она болела, то у нее денег не было. Вот такие вот бывают тоже. Бул учурга чейин көп эле журналисттер келип тартып кеткен, бирок бирөө да чыгарган эмес деп нааразы болду. Советтер Союзунда интервью берип гезитке чыкканын айтат. Ал гезитти сактап иш бөлмөсүнө илип алган. Күнүнө жок эле дегенде 10 бут кийимди жарактуу кылып даярдаган Үсөн мырзанын устакерлигин, тактыгын баалаган көп жылдык кардарларынын бири Алмаз мырза төмөнкүлөргө токтолду. Иштериңиз кандай? Жакшы. Сизге жумуш менен келдик. Ооба. Бул кичине бир иш бар эле. Кызымдын өтүгүн. Ана. Болот. Ушуну жакшылап бир оңдоп берсеңиз жакшы болот эле. Жакшы. Жасайбыз. Канчада бүтөсүз байке? 1 сааттай кийин. 1 сааттай. Отур. Кандай? Жакшы. Мен даже ушу элдерге айтып элем, ар бир киши ушундай өзүнүн кесибине чебер болсо, ошо уста кишини каякта болсо да издеп барып жасатышат экен. Анан бул кишинин эми жумушу зыяндуу жумуш, ар дайым келген клиенттер менен өзүн жакшы сүйлөшүп, жакшы мамиле кылып, эмгеги менен да баалайт. Бул кишини биз ушу тегеректеги кишилер биз бул кишинин эмгегин баалайбыз. Бул кишиге биз бут кийимдер көп алып келет. Бул киши тез жасайт. Мына азыр да күтүп тур деди. Азыр күтүп турам. Бул киши тез анан сапаттуу жасайт. Өзүңдүн кесибиңди сүйүп, берилүү менен аткарганда гана ал өз жемишин берет деген принцип менен жашаган Үсөн мырзанын колу дарт көрбөсүн дейли. Тахмина Кенжебек кызы, Таңнур Урматбаев, Нью ТВ.